Саламатсыздарбы? Мен Ош шаарындагы номер 52 Кыргызча достук мектеп лицейинин 9-класс окуучусу Уланбекова Сирена. Мен бүгүн адабият сабагынан өтүлгөн Кожо жаш эпосу боюнча кыскача баяндап берем. Кыргыз элдик оозуки чыгармачылыгында эпостор экиге бөлүнөт: баатырдык, турмуштук. Кожо жаш эпосу дал ошол турмуштук эпостордун катарын толуктайт. Кожо жаш Кытай урусунан чыккан Карымбайдын уулу, чырпыктан жааткан мерген болгон. 20 түтүн эл ошол Кожо жаштын мергенчилиги менен жан сактаган. Өзүнө өмүрлүк жар издеген Кара Кожонун кызы Зулайкага бир көргөндө эле жагып, жумалап той берип үйлөнөт. Кожо жаш үйлөнгөндөн кийин аз убакытка мергенчиликтен алыстай түшөт. Кожо жаш бир көргөн түшүн 3 жолу көрөт. 30 кырш жебиште кырып, аскабылга камалып калат. Кожо жаштын түшүн Зулайканын тескери жорушу кыжырына тиет. Бул арада Суречки да түш көрөт. Кожо жаштын түшү чындыкка айланып, Суречкиге жолугат. Анын тукумун курут кылып, өзүн жалгыз калтырат. Ок атпастан жогуп жетип кармаймын деп ант берет. Бирок Кожо жаш ошол кышта катуу ооруп калат. Суречкини мыксы тутам деген батасын бузуп, жазалды айылга түшкөн Суречкини бир жолу атат. Бирок окко жеткирбейт. Элинин каршылыгына карабай Кожо жаш: "Сабыр кылгыла, мүмкүн кайтып калармын. Зулайка, сен жаман киши өзүңдү таштаба. Эгер эчкини кармап өлсөң, этине бир тоербуз" деп жолго чыгат. Көргөн азаптарына карабай, Суречкини алайдын зоолорунан таласка кууп түшөт. Зулайка эркекчи кийинип алып, Кожо жашты издеп чыгат. Чоколго жыртылып, аппак бейти туурулуп, кыйналат. Кожо жашты алып кетүүгө көндүрө албайт, айылына өзү кайтат. Кубат калган Кожо жаш эчкини кубалап бара жатып эле аскада калганын байкабай калат. Суречки тилеги ишке ашып, мергенди аскада калтырып, өзүн жалдыратканы жалдыратат. Ал анын жетишинче каргайт. Мерген болбой куруп кал, аскада түшпөй туруп кал. Чөп саргайып күз болсун, таманың алды түз болсун. Туруп кал мерген аскада, турганга кыйын иш болсун. Кайрылып турган жагыңга карагай чыксын бутактап. Калгын мерген аскада, кара ташты кучактап. Анташкан шарттан айынан Кожо жаш аскада калды ушинтип. Кожо жаш өлгөндөн кийин Зулайка уулу төрөйт. Бул күнү бүтүн Кытай эл сүйүнүп түшөт. Уулунун атын атасынын айтканы боюнча Молдо жаш коюшат. Молдо жаш дал атасына көз котор мерген болот, бирок атасынын дайынын 7 жашка толгуча укпай өсөт. Бул чыгарманын негизи табиятка, жан-жаныбарга этият мамиле кылуу, жашоо үчүн күрөш, өч алуу, оптимисткалык көз караштарды түзөт. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.